Құдай Тааланың қыл деген нерсесін қылбай, атқар деген нерсесін атқарбай, ар түрдүү нерселерге сыйынып жүрген адамдарга кээ бир учурларда жин кирип кетет. Бул генеалогия деген илим бар өзүнчөчү. Ошо кирип кеткенден кийин адамды ушундай акырындык менен отуруп сүйлөшүп, бүтүндөй өзүнүн аткарта турган нерселерди аткарып ошол жиндерге кайрылган кайрылууда дуа болуп эсептелеби? Кайрылуу дуа болуп эсептелинет. Бирок деген ал жиндерге болгон, жиндерден сурап атат жардамды. Жиндерге кайрылып атат, Аллахтан эмес. Анан кийин баягылар жиндер кандайдыр бир деңгээлде баягы адамдын аткарган кээ бир мүдөөсүнү аткарып берет. Кээ бир анча мынча, мисалы бир 100дөн бирин аткарып бериши мүмкүн. Анан мына ошондо көз ачыктар келип чыгат, баягындай туура эмес дуа кылгандар келип чыгат. Пайгамбар Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам доорунда пайгамбарыбызга дуа кылган еврейлерден, жөөттөрдөн бир аял. Пайгамбарыбыз ушунда ооруп жатып калган. Ошондо Фатиха, Ихлас, Насрлер түшкөн. Ошондо пайгамбарыбыз баягы сүрөлөрдү окуп отуруп, аягында айыгып кеткен. Дагы бир түйүндү кудуктун түйүдөн таап чыгып, баягылар окуган сайын баягы түйүндөрдүн ар бири чечилип отуруп, пайгамбарыбыз жакшы болуп кеткен. Эми пайгамбарга ошондой болуп аткандан кийин биз окшогон жөнөкөй инсандарга жөн таасир берип коюшу толук. Бул табиятта кара дуа, ак дуа деген бар. Ошо кара дуа, ак дуа десек болот, мына телегөрүүчү сурап атат. Бизге суроо бериптир СМС менен. Дуанын ак жана кара дегени болобу дейт. Эми кыргыз тилинде биз ак менен караны кыргыз тилиндеги түшүнүк менен алып караганыбызда жакшы туура дуа. Ал эми ак дуа. Ак деген сөз өзү хак деген сөздөн алынган. Хак деген Алла Тааланын ал-хак деген сыфатынан алынат да. Таза Аллах Таалага болгон дуа. Жакшы маанайда кара дуа болсо, бирок биринчи жолу болуп атат. Кара дуа болсо кыргыз тилиндеги баягы жаман бата деп койсо болот. Аркасынан жаман бата кылуу. Каргыш бул ошо. Каргыш бата. Каргыш бата, каргыш. Бирок каргыш деле дуа. Каргыш деле дуа. Бул дуанын катарына кирет. Пайгамбарыбыз айткан, бул аябай жаман абалга түшкөн, зулум таткан адамдын дуасы кабыл болот деп айткан. Дуасы дегени демек каргышы. Ал аябай азап чеккенден кийин ал артынан башка бир адам артынан каргыш айткан болсо, анын дуасы толугу менен кабыл болот. Ошон үчүн бирөөнүн укугун тебелебе. Бирөөнүн акысын жебе. Туурабы? Ооба.